Жашоо кызык. Адам тойбойт жашоого. Тойбойт. Балким бизге миңдеген жылдар берилсе да, биз дагы бир аз жашайлы десек керек эле. Бул жашоо өтө кызык. Өзүнө жараша кумарлары бар, өзүнө жараша жыргалдары бар. Бул жашоонун кайгысы да бир жыргал. Бул жашоо тирүүлүгү өтө кызык, таттуу. Бирок дагы бир кызык маселе. Бул жашоодогу максат эмне? Албетте, биз мектепке барабыз. Эмнеге? Мектепти бүтүү максатында билим алыш керек. Мектепти бүткөндөн кийин эмне? Жогорку окуу жайга. Жогорку окуу жайга эмнеге кирдик? Иш табуу үчүн. Ишке кирдик эмнеге? Оокат табуу үчүн. Оокатты таптык эмнеге? Жейиш үчүн. Жейбиз эмнеге? Эмнеге оокат жейбиз? Туалетке барыш үчүн. Кайра башталды. Жумушка барабыз, тамак иштеп табабыз, аны жейбиз, туалетке барабыз. Уктайбыз, жумушка барабыз, акча табабыз, тамак алабыз, аны жейбиз, кайра уктайбыз, кайра туалет. Ушул жашоо кызыкпы бизге? Неге бул жашоодон чарчабайбыз? Балким чарчагандар бардыр, өзүн-өзү ошондон асып аткандыр. Биз аспайбыз, кантип чарчабайбыз? Максатың барбы жашоодо? Албетте бар, менин максатым бар. Мен келечекте коммунизмди кургум келет, Кыргызстанды көтөргүм келет. Мен келечекте ла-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 ла. А чынында максат эмне? Эмне максатыбыз бар биздин бул жашоодо? Эмнеге тынбайбыз? Эмнеге биз тынбайбыз бул жашоодо? Максатыбыз эмнеде? 5 миллион кыргызстандык, 6 миллион кыргызстандыкты сурасаң 6 миллион жоопту айтат. Менин максатым ата-энемди кароо. Менин максатым балдарымды адам кылуу. Менин максатым. Бирок ошол максатына жеткенде эле тынып калабы? Жок, андан ары дагы башка максат пайда болот. Ага жетсе эле токтоп бүтөбү? Жок, андан кийин дагы максат пайда болот. Демек, анын баары максат эмес экен да. Чыныгы максат эмне анда? Жашоодогу максатын билбей жашоо менимче оор жаза болсо керек. Менимче өтө оор болсо керек. Адам жашайт, бирок эмнеге жашайт билбейт. Жашайт, эмнеге билбейт. Мындан өткөн жаза барбы? Жана ошол жашоо үчүн күрөшөт. Кызыгы эмнеде? Адам жашоосунда чыныгы максатын тапса, жашоосунда маңызы пайда болот. Жана мына ошол маңызы бар, максаты табылган жашоо гана эң таттуу жашоо.